Канаттуулар базары. Тооктор канча болуп атат? Тооктор 200дөн болуп атат. Все возьму почем дашь? Индюктун баасы азыр өйдө барып билебиз. Бул индюк По 200 дам. 1000ге берилип кетип атат. Дешевле не будет, да? За сколько хочешь? Канчадан болуп атат индюктар? А ургачылары? Же баары эркекпи? Эркекпи баары? 1000ден? 3000, 2,5. По 170 гривен. 1000ден баштап 3000ге чейин. Тоок 300дөн, үндүк 1,5дан болуп атат. Бүгүн Сокулук базарда тооктун баасы. 300дөн, эже, 300дөн. Тоок 300дөн. Корозуңузчу? 200дөн да там. Токту өзүңүз. Канчадан болуп атат индюшкалар? Индюк сатпайбыз. Өзү алдык сат. Мына Канча, ток бу. канчадан алдыңыз? Могу ток бу. Так, Бул кана. индюк, мана. Түктүн баасы кымбаттап аптыр, өткөндөгүдөй эле 150 сомдон болуп атат. 400дөн, 500дөн, 1000 сом, 900 сом. Өрдөктөр 350дөн болуп атат экен. Бул домашний тооктун ээси жок. Булар эмне, полубрамал же брамал? Чистый эле брама бу. Чистый эле брамал 900дөн болуп атат экен. Кичинекей бөжөктөр 150дөн. Сколько месяц? Месяц. Месяц, да? Бир айлык бөжөктөр 150дөн. Бул чоңу 800 сом. Не убегает, да? Ручные, да? 150дөн. Да, я же говорю. Баянак жакшы көргөндөр, өзүм да жакшы көрөм. Ушуну менен бүгүнкү Сокулук мал базарын жыйынтыктайын деп чечтим. Азыр жылкылар жака да барып, бир видео чыгарганга аракет кылам. Ушу менен жанатан бери могу балдар көңүлүмдү бөлүп атат. Сокулук суусу тоңуп калыптыр. Сууга муз жарылып, сууга түшүп кетеби деп ушуларга аларды болуп атам. Бияка чыккыла. Эй, бала, чык, чык. Бияка чыккыла, чык. Чыккыла, балдар. Сокулук суусу кенен мындай калың муз тоңуптур. Коньки аянтындай кылып эле балдар үстүнө терең терең кетип калып атат. Бул өзү кандуу көл эле. Буга канча адам чөгүп кетти, ошон үчүн шаары өтүп баратып санаам тынчыбай койду ушул суунун үстүндө балдар ойноп жүргөнүнөн. Жанагы минип жүргөн, улакка салып жүргөн аттар жака барганга аракет кылам азыр. Аттын көбүнөн ушул жакына жете албай аттым. Азыр барганга аракет кылам. Дагы айта кетчү жарыям, жаңы мал базар каналы ачылды. Ал каналда мал базар кенен кенен көрсөтүлөт. Аякта жалаң мал базар көрсөтүлөт. Бул тест каналында болсо ар кандай үй, жер, участок, ар кандай ар түрлүү канал болсо, мал базар каналы жалаң мал базар болот да. Ошон үчүн экиге бөлүп койдум. Кечке тажабай мал көргүсү келгендер өзүнчө, мал көргүсү келбей ар нерсе көргөндөр өзүнчө. Ошо менен кийинки видеодон жолугушканча саламатта болуңуздар. Суроолоруңар болсо, комментарий жазыңыздар.